Мына урматтуу достор, кайрадан сиздер менен Кыргызстан берүүсүндө Ынтымак каналы. Албетте, бүгүн биздин студиябызда өзгөчө коноктор бар. Аларды биринин артынан бирин тааныштыра кетели. Бир эле эмес, бир нече коногубуз Кыргызстандагы АКШнын убактылуу уйгарымдуу укуктуу өкүлүнүн ордун басарынын кызматын аткаруучу жана АКШ элчилигинин коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн жетекчиси бүгүн бизде конокто Шелли Сивер айым. Жана ошондой эле биздин айымды кыргыз тилиге которуп берүүчү агайыбыз Абай Ильязов. Котормочу агай, саламатсызбы? Кош келипсиздер. Кандайсыздар? Таңкысын сиздерди бул студияга чакырып кыйнабадыкпы деген суроо. We have not challenged you for inviting you in the morning today. Thank you. I'm very happy to be here in г.Ош. Рахмат, мен ушул жерде болгоныма абдан кубанычтамын, Ош шаарында. Эң сонун, ал деле азыр айтсаңыз, Кыргызстандагы аткарган жумуштарыңыз жөнүндө бир кыскача айтып берсеңиз, Шелли айым мүмкүн болсо. Could you please just in brief describe your duties and what you do in Kyrgyz Republic? Sure. So I'm the head of the public affairs section, and my section is in charge of all student exchanges, interactions with the media, Facebook, small grants, and alumni activities at the U.S. Embassy in Bishkek. Мен АКШ элчилигинде коомчулук менен байланышуу бөлүмүнүн башчысы катары иштейм. Биздин бөлүм ар кандай түрдүү алмашуу программалары, билим берүү программаларын, маданий программаларды ишке ашырат жана ошол программаларды бүтүрүп келген бүтүрүүчүлөр менен дагы тыгыз байланыш түзүп, соц тармактарда элчиликтин ишмердүүлүгүн алдырасыздар. Экинчи эле суроо, студенттердин көпчүлүгү чет мамлекетке окуп келүүнү эңсешет да, бирок алардын тил билбегендигине байланыштуу аларга тоскоолдук алып келет. Бирок эле ошол учурда тил билген студенттер чет өлкөгө кантип окуп келсе болот? You know that a lot of students dream about studying abroad, but sometimes a lack of language knowledge prevents them from. But there are students who know the language, so how can they study abroad? Well, you're right that the most important thing is to study English, and there are a lot of opportunities to do that at our American corners and through our English Access Micro-Scholarship programs. Өтө туура айтып кеттиңиз, англис тилин билүү өтө зарыл. Жана бизде ушу америкалык бурчтары бар, ар бир дээрлик ар бир облустта. Ошол бурчтарда көптөгөн англис тил үйрөнүү мүмкүнчүлүктөрү бар, курстар бар, бекер, акысыз. Анан Access аттуу программабыз бар. Ал программадагы ошо региондордо англис тил курстарын өткөзөт. And we also have many outstanding Peace Corps volunteers, Fulbright English fellows, and English language fellows who are here to help students learn English. Жана бизде ошондой эле тынчтык корпусунан келген көптөгөн волонтерлорубуз бар. Жана Fulbright программанын алкагында тил адистери бар, Fulbright адистери. Булар дагы ошо англис тилин үйрөнөм деген умтулган балдарга дагы өз жардамдарын көрсөтүүгө ар дайым даяр. And for students who want to study in the United States, there are a wide variety of options. We have a flex exchange program for high school students and a U-Grad exchange program for university students that's fully funded by the US government. Кошмо Штаттарында окуйм деген балдар үчүн көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Аларды белгилеп кетсек, ошол Access уюму тарабынан ишке ашырылган Flex программасы бар. Жана ошондой эле университеттин студенттери үчүн U-Grad жана Fulbright программалары бар. And for students who are interested in scholarships or who might have the funding to pay for their own study in the United States, they can find out additional information at our American corners, and we have one right here in г.Ош and another in Джалал-абад. Жана ошондой эле Америкада окуйм жана каражаттарым дагы даяр, өзүмдүн билимимди өзүм каражатты бөлө алам дегендерге ошо бизде Джалал-абад жана Ош шаарында жайгашкан америкалык бурчтар бар. Ошол жерде дагы көптөгөн маалыматтар бар. Ошол маалыматтардан пайдаланып окууга тапшырса болот. Эң сонун, ал эми эгемендүүлүк жылдарынан бери карасак, 5000ден ашуун улан кыздар ошол АКШга барып окуп келишкен экен да. Азыркы тапта ошол сандарды өзгөртүүгө кандай иш-чаралар жүрүлүп атат жана ошондой эле сандар азыркы тапка канчага чейин жетти? Ошол жөнүндө маалыматтар барбы? We have heard that there are about over 5,000 citizens who have been to the States. And what have you been doing to increase that number, to change it? So we have a huge number of alumni of U.S. government programs who have been to the U.S. on a wide variety of exchange programs. Чындыгында ошо Америка Кошмо Штаттарына барып билим алып келген балдардын саны
чындыгында өтө чоң. And there are many people who have gone to the US on their own initiative to either study there or as tourists. Жана өзүнүн демилгеси менен дагы баргандар дагы өтө көп. Турист катары баргандар дагы көп. People-to-people exchanges are the most important, and we want to continue to increase those. And there are a wide variety of ways that we're doing that. And the primary way is through our American Corners and the information provided through our Education USA program so that students can learn more about studying in the US. Элдердин ортосундагы алмашуу, маданий алмашуу болсун, билим алмашуу болсун, бул чындыгында биз үчүн өтө маанилүү. Биз аны алдыга жылдырганга ар дайым аракет кылуудабыз. Жана ошону ишке ашырыш үчүн бизде Education USA аттуу атайын программабыз бар. Ушул программа алкагында биз балдарды Америкада окууга үндөйбүз. Дагы да бизде кийинки сурообуз бар. Европада, АКШда деген бизге салыштырмалуу интернетти көп колдонушат. Бирок биз билебиз ошол өлкөлөрдө дейт, жанагы китеп окуу деген дагы артта калган эмес да. Ошолордун сыры эмнеде? We know that people in the States and in Europe, they use internet more than people here. But also, the reading actually hasn't declined in those countries. What is the secret? So reading is very important, and books themselves are really important. And it's a fact that reading books is great for childhood development and for families to spend time together. Чындыгында окуу бул өтө маанилүү. Анткени баланын өсүп өнүгүшүндө, анын кругозорунун кеңейишинде китеп окуу бул өтө чоң ролду ойнойт. And so we have a lot of programs, one of which is through USAID to promote reading called Читаем вместе. And this includes programs that help kids learn to read and learn a love of reading. And then we also have book translation programs and a wide variety of books available at our American Corners. Жана биз ушул максатты ишке ашырыш үчүн USAID-тин бир долбоору бар. Бул бирге окуйбуз деп аталат. Ошол долбоордун алкагында биз кичинекей балдарга окуганды үйрөтүүгө иш алып барабыз. Жана андан тышкары дагы көптөгөн китеп которуу боюнча иштерибиз бар. Андан тышкары дагы ушул биздин бурчтарыбызда көптөгөн курал жарактар бар, окуу куралдары бар. Китептер бар. Анын сыры десе жөн эле турбайбы? Анда жөн эле китеп окутуш керек. Китепти кичине элге деген балдарга деген популяризация этиш керек экен, So it's very simple that we just need to distribute these books to the kids and they will be encouraged to read. So that's one major part, is distributing books, which is what USAID does to schools all over. But teachers play a really important role as well. And we have a lot of teacher programs as well through Peace Corps, where Peace Corps volunteers work together with counterparts, and additional teacher training. We have different training for English language teachers, for example, because teachers play a very important role, as do parents and families. Албетте, китеп өтө чоң ролду ойнойт, бирок ошону менен биргеликте мугалимдер дагы чоң ролду ойнойт. Ошондуктан бизде мына Тынчтык корпусунун волонтерлору англис тил мугалимдери менен чогуу тыгыз иш алып барышып, алардын дагы потенциалын өркүндөтүүгө аракет кылышат. Анткени китеп болсун, мугалимдер болсун, үй бүлө бунун баардыгы баланын өсүп өнүгүшүнө чоң салым кошушат. Әлбетте, дагы бир суроо, мисалы, АКШга, Америкага, башка мамлекеттерден өтө көп эле журналисттер барат. Бирок Кыргызстандан ошол эле ичинен Орто Азияда Орусиянын таасиринин алдындагы же болбосо эмнегедир АКШдагы, Америкадагы жашоо бул башкача чагылдырылып келет да. Мисалы, ошондой иштер барбы азыркы тапта Кыргызстандан же болбосо Орто Азиядан атайын барып Америкага, ал жердеги жөнөкөй жашаган инсандардын жашоо турмушун чагылдырган? Суроону дагы бир жолу тактап кыскачараак айта кетейин. Кыргызстандык журналисттер АКШга сапар уюштурууга болобу? We've heard that a lot of journalists travel to the States to learn, but is there any program for local journalists? Because I don't know, maybe because Kyrgyzstan has been under Russian influence, but United States are being portrayed differently in the media. And is there a way that journalists can go and kind of see it by themselves how the life is in the United States? So we do have a few programs for journalists to travel to the United States. One of them is a media co-op program, and groups of journalists go to the US and cover a theme or a topic in the United States. And recently we've had programs on the judicial system
and on rodeos in the US and on agriculture. So it really covers a wide variety of topics. Чындыгында бизде бир нече ушундай журналисттерге арналган программаларыбыз бар. Мына ошонун алкагында биз журналисттерди кандайдыр бир теманы өздөрү тандашып, ошол теманы Кошмо Штаттарына барып, ошол тема тууралуу мындай сюжет тартууга биз да мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Мына жакында эле соттук система тууралуу бир программа чыкты, жана Кошмо Штаттарында соттук система тууралуу. Жана ошондой эле родео деп коет, аттарды багуу, аттарды машыктыруу тууралуу Кошмо Штаттарында аттар кандай багылат, кандай машыктырылат, ошол тууралуу да программа чыкты. Ал эми Өзүңүздөр көргөндөй, биякта мындай түрдүү темаларды камтыган ошо сюжеттер чыгып атат. Жөнөкөй элдин жашоосун чагылдырган материалдар барбы? But is there any cases when they would just portray the life of ordinary people? Yes. So there in the United States, that there are programs on these different topics, and in all of them, they meet with regular, ordinary Americans. There was one, for example, on women's entrepreneurship, and they met with women of all different backgrounds who started their small businesses in their homes, some of them in their communities. And we think that that's something that really laps over with Kyrgyzstan, as USAID does a lot of work with entrepreneurship, and our embassy is very interested in women's development. Албетте. Мына мисалы үчүн жакында эле бир сюжет болду. Ошол Кошмо Штаттарында жөнөкөй ишкер айымдар тууралуу. Бул айымдар өздөрүнүн ишкердүүлүгүн, бизнестерин кантип баштаган, алгачкы кадамдары кандай болгон. Анан мен ойлойм бул өтө окшоштугу бар, анткени Кыргызстанда дагы ошо USAIDтин көптөгөн долбоорлору бар. Ушундай кыргызстандык айымдарга дагы колдоо көрсөтүп, алардын ишмердүүлүгүн өркүндөтүүгө арналган. Дагы кейинки биздин сурообуз мындай да. Мындай болот, азыр дагы бир жөнүндө сурай келип турат. Мисалы, 2 жылдан ашык убакыттан бери бул Сивер айым бул жакта жашап келүүдө да. Ошондой айырмачылыгы канчалык деңгээлде билинди экен, ошол жөнүндө сурап бере аласызбы? Мүмкүн болсо, Америкадагы жашоо менен Кыргызстандагы жашоонун айырмачылыктарын. You've already been living here for about like 2.5 years, and what kind of differences you've noticed between the life in Kyrgyzstan and the United States? Well, I would say that I would focus on the similarities, and one big similarity is the importance of family and the family unit. Americans really value their family, and especially at this holiday time, we spend a lot of time with our families. And that's one thing that's amazing also about the Kyrgyz Republic, that people really value family, and especially at this New Year's period, it's really a great thing to reflect on. Мен негизи айырмачылыктарга эмес, окшоштуктарга көбүрөөк көңүл буруп келдим. Жана ошол окшоштуктардын бири ошол Кыргызстанда дагы, Кошмо Штаттарында дагы элдердин үй бүлөгө берген мааниси. Анткени өзүңүздөр билгендей, биз дагы үй бүлөгө өтө көп чоң маани беребиз. Жана ошол майрамдарда дагы америкалыктар өз үй бүлөлөрү менен убакыт өткөргөнгө умтулушат. Мен абдан ошо кыргызстандыктардын дагы канчалык өз үй бүлөлөрүн сүйгөндөрүнө, канчалык өз үй бүлөлөрүнө маани бергендиктерине дагы суктанып келдим. And as far as the differences, I'm from Florida, which is a state that has no mountains and never has snow. So that was one big difference for me, to come to Kyrgyzstan and see the beautiful mountains and be able to experience a lot of ski resorts and have a lot of fun in the snow here. Айырмачылыктарга келе турган болсок, мен өзүм Флорида штатынан болом. Флоридада эч качан кар жабайт жана өтө ысык болот. Жана ал жерде эч кандай тоолор дагы жок. Мен ушул жерге келип, ошунчалык кооз тоолорду көрүп суктанып, көптөгөн лыжалык базаларга барып, ошо лыжа тепкенге да жетиштим. Артыңызда дагы бир тоолорубуз бар, ошону да көрүп бир суктанып алсаңыз болот. You can see the mountains just behind yourself. Yes, exactly. Beautiful Kyrgyz mountains. Ады дагы кейинки биздин суроо. Мисалы дегенде Туркия Кыргызстанда теология факультетинин базасына миллиондогон сомдорду саттайт. Ал жакта деген диний багыттагы китептерди басып жүрүшат да. Акыркы учурларда бул багыт абдан эле күчөп жаткан. Мындай суроо: Америкадагы диний багыттарга эмес, жеке бир автордук китептерге басып бергенге кичине бир жардам бере алабы деген, демөөрчүк кыла алабы деген суроо. We've noticed that, like in Turkey,
Turkey has been spending lots of funds on to translate books, religious books, and we wonder if the United States can provide the same funding, but not for translation of religious books, but for translation of ordinary books. So that's a great question, and we actually already have a program like that, and I brought some books with me to show that we have a wide variety of American books that we've translated into Kyrgyz language that range from Dr. Seuss to these books for children about engineering and architecture. And we also have a book about Richard Scarry's What Do People Do All Day? So these are all types of interesting American books that have been translated into Kyrgyz. We have books for older students as well and adults by Mark Twain. Бул чындыгында өтө сонун суроо, анткени биз чындыгында ошо китеп которууда өтө көп эмгек сарптап жатабыз. Мына өзүңүздөр көргөндөй, америкалык жазуучулардын балдарга арналган чыгармаларды биз кыргыз тилине котортууда ошо көмөк көрсөтүп жатабыз. Мына доктор Сьюстун мына башчы таш бака деген аттуу китебин дагы мына кыргыз тилинде. Бул деген жомоктуу китепте. These are the tales. These are different tales. So we have these books are for younger children, and we also have books then for older children as well. Албетте ошо кичинекей балдарга арналгандай эле мына жашы чоңураак аудиторияга дагы арналган китептер бар. Мына инженерия тууралуу дагы, архитектура тууралуу дагы мына көптөгөн окуу куралдары бар. Шаардык кеңеш дейт. Кишилер кечке чейин эмне кылышат деген эмне иш кылышат. Аябай эле жаш балдарга маанилүү деген да бар эми. Чындыгында анткени жаш балдар үйдө отуруп туруп атам эмне эле жумушка барып кеч келет деп эле ошондой суроолор салып берет да. Ошо негизде дагы жасалган китеп окшойт. Yes, because this book seems to be really great because it says what do people do till evening, and a lot of kids ask this question and they wonder what their parents do till evening. That's exactly right. Yeah. So this is all to develop kids and get them interested in different things through nice and lovely books such as architecture, engineering, and just a love of reading. Албетте бул сонун китептер ошо булардын негизги максаты ошо балдардын өркүндөп өсүүсүнө негизи түрткү бере тургандай китептер болсун деп мына инженериядан баштап ушундай жомокторго чейин ар кандай китептер бар. Эң сонун келиңиздер эми акыркы суроону берейин. Кыргызстан менен АКШнын мамилеси бир аз суу түшкөндөй болду эле да. Ошого азыркы тапта мисалы үчүн жаңы эле президент өзгөрбөдү, жаңы президент калмашты. Анын дагы бир аны менен кандай мамилелер болуп жатат? Президентибиз дагы мына Сооронбай Жээнбековдун дагы бир аз болсо Орусияга ыктанган жактары дагы бар. Ал жаатында сиздин оюңуз кандай болуп жатат? Ошол жөнүндө дагы бир сурай кетейин. It seems that the relations between the United States and Kyrgyzstan have cooled recently, and also we've recently elected a new president, Sooronbay Jeenbekov, and it seems that he is more inclined to be with to side with Russia. And so, how's your relationship with him, and what are your expectations from him? So we certainly congratulate President Jeenbekov, and we really look forward to working with him and his administration, and we look forward to continued cooperation in the new year. Чындыгында биз Сооронбай Жээнбековду шайланганы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз жана анын администрациясы менен иш алып барууга, кызматташтыкка, өнөктөштүккө биз өтө кызыктарбыз. We have a long history of cooperation with the Kyrgyz people. We recently put together a summary of everything that we've done, highlights of everything we've done for the past 25 years of cooperation, and we look forward to continuing this cooperation together with the Kyrgyz people and continuing these very important projects. Кыргыз эли менен кызматташтыгыбыз негизи өтө узун тарыхы бар. Жана мына биз ушу жакында эле ушул кызматташтык 25 жылдагы кызматташтыктын алкагында эмнелер жасалды жана эмнелер кылынгандыгы тууралуу ушундай кичинекей бир брошюра чыгардык. Жана биз албетте ошо чыдамсыздык менен бул кызматташтыкты өркүндөтүп, мындан дагы күчөтүүгө негизи кызыктарбыз. The US has one goal, and that's the success of the Kyrgyz Republic, and we look forward to working together with the Kyrgyz people and President Jeenbekov on that goal. Биздин негизги максатыбыз бул Кыргыз Республикасынын ийгилиги. Жана ушул максатка жетүүгө биз президент Сооронбай Жээнбеков менен тыгыз иш алып барууга ар дайым даярбыз. Чоң рахмат сиздерге студиябызга келип кызыктуу бир маек көрүп бергениңиз үчүн, ардактуу Сивер айым.
бүгүн маек аябай сонун өттү эле. Биз болсо аябай эле маанилүү болду. Анткени деген бүгүн келген америкалык конок эжебиз баарын түшүндүрүп берди. Биз берген суроолорго толук жооп алды деген үмүттөбүз. Жана биздин жаш студенттерге деле эң бир керектүү сөздү айтып кетти. Кудай буйруса, Кыргызстан менен Американын биримдиги, достугу да алдыга да уланат. Албетте, бүгүнкү биздин студиябыздын коногу АКШнын Кыргызстандагы убактылуу ыйгарымдуу укук өкүлүнүн ордун басарынын кызмат аткаруучу жана АКШ элчилигинин коомчулук менен байланыш бөлүмү жетекчиси Шелли Сивер айым болду. Ал эми биз болсо конокторубузга чоң рахматыбызды айтабыз дагы. Эфирибизди алда карай улантабыз.